Бүгүн кабыргасы кайышып, каңыргы түтөп, жан дүйнөсү эңшерилип, тагдыр мени каалагандай калчадын, акын калса алып бүтчү чарчадым деп зар какшаган төкмө акын ырчы, обончу, өлбөс таланттын ээси, төгөрөгү төп келген элдин уулу Элмирбек Иманалиевди ээсине берди. Бул кыргыз эли гана эмес, бүтүндөй боордош элдер үчүн эң чоң жоготуу. Бүгүн кыргыз эли акыркы сапарга сөздүн асылынын, тектүүлүктү, барктуулукту, чыныгы адамдык асыл сапаттардын ээсин узатты. Бүгүн бүтүндөй жумурай журт Калыгулду, Саякбайды, Сагынбайды Балыгоозду, Тыныбекти, Келдибекти акыркы сапарга узатты. Бүгүн барпы кетти, бүгүн Токтогул жана Жеңи жок кетти. Кыргыздын айталысы, Тууганбайы, эстебеси кетти деген президенттин кеңешчиси Султан Ыраев улуу залкарды акыркы сапарга узатуу зыйнатында президент Сооронбай Жээнбековдун атынан сөз сүйлөдү. Кыргыздын улуу инсаны. Улуу дегенге толук акыбыз бар. Улуу инсаны, улуу акыны Элмирбек Иманалиевди акыркы сапарга узатып атабыз. Мен алгач эң абалы Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбековдун ушул жерде турган жакындарына, туугандарына, экран аркылуу көрүп жаткан 6 миллион элге терең аза кайгысын айтып коюуга уруксат этиңиздер. Президент өзү жеке ушул жерге келип Элмирбектин башында туруп Элмирбек инисине сөз айтам деп өзүнүн тилегин, чын жүрөктөн чыккан тилегин айтты эле. Бирок эми өзүңүздөр билип турасыздар, кырдаал бүгүн башка. Кылымда бир келчү кыргыз уулу 20-апрелде жалган дүйнө менен кош айтышты. Анын кылымда бир жаралчу жылдыз экендигин белгилеген Султан Ыраев Иманалиевдин бараар жери бейиш болуп, ал көкүрөктүн түбүндө жылуу сезим менен кала берерин айтат. Бүгүн дагы Кудайдын тагдыры, Кудайдын саны айтып турат. Себеби ал жака дагы ошол чын дүйнөгө дагы ушундай инсандар керекпи? Билбейм. Бирок эмнегедир Элмирбегибизди арабыздан, көкүрөгүбүздөн эрте сууруп кетти. Элмирбек элдин пири эле. Гүлсө күлкүсү жаркылдаган залкар акын кайда жүрбөсүн, кыргыздын тарыхын, салтын, маданиятын, тилин, дилин, адеп, ахлагы менен чогуу ала жүрдү. Аз жашаса дагы саз жашап, кыска өмүрүндө элдин жүрөгүнөн орун тапты. Эң өкүнүчтүүсү 42 гана жашка чыгып кете берди. Биздин Элмирбегибизди жок дегенде 70 жашка чыгарып алсак эмне? Ошондо 70 жылдык тойунда калайык калктын баары чогулуп, суздарды өтө кийгизип, кымкап чепен кийгизип, тулпар мингизип тойлобойт белек. Туура баары өткөн экен дүйнөдөн. Кезинде Улукбек өтүптүр, Фирдаусу өтүптүр, Омар Каям өтүптүр, Баба Сагын өтүптүр, Махмуд Кашкар өтүптүр. Бирок жок дегенде 50 жашка чыкса эмне? 50 жаш тою болгондо кыргызга дүңгүрөтүп той кылбайт белек. Кыргыздын улуу инсаны, кыргыздын сөзүн аздек деген, кыргыздын көтөргөн кылычы, сындырган найзасы Элмирбек деп элдин баарын 7 дубанды кыдырып той берсек жарашпайт беле? 42 жаш деген эмне? Элмирбек Иманалиев кыргыздын жан дүйнөсүнүн жаңырыгы. Ал элдин көйгөйүн, тилегин, журттун ой санаасын ташка тамга баскандай ырга салып, күйүүгө салды. Анын ырларын уккан ар бир жан бүгүн аны жоктоп отурат. Айланайым борум сенин айткан бир гана ырың ээ.
дей. Колуңду коё бербей, кош дедим кайра дагы. Ашкере таланттын ээси 38 жашында кыргыз эл артистин алуу менен эмес, элдин жанынан, канынан орун алуу менен элдин уулу экенин даңазалай алды. Аны жан досу Жеңишбек Жумакадыр бүлгүндөй жаш кезинде маңдайына туруп ырдап эмес, ыйлап турганына аза. Эл бирбек досун бөлгөн жок. Түбөлүк жашайт. Мен ар бир дубамда Кудайга жалынганымда сенин атыңды кошуп турам досум. Алыстап бизден бекиндиң досум. Арманга салып эзилдим досум. Айтышарга жанымда сен жок. Азыр мен билсем жетимдин досум. Ажалдан алып калалбай алып алсыз биз бизди кечиргин досум. Замандын айткан чындыгын элмир, санатын жашайт миң кылым элмир. Жылт эткен өмүр бизде да бүтөт, жылмайып тосуп тургунуң элмир. Коштогон арман кургурум элмир, кош болгун досум булбулум элмир. Биздин керемет тең кымбат тең таттуу күндөр элибиздин эртеңине, урпактардын уланышына, уулдардын мурасына арналып жашаган күндөрүбүз. Айкөлүбүз баштаган ата-бабалардын алдындагы парызыбызды актоого болгон ар бир аракетибиздин чыккан майнабы. Жанымыз менен сезип, денебиз менен туюп, кулагыбыз менен уккандан арткан кандай рахат бар деп, досуна күн сайын тилек жазып, досу менен эле эмес, бул жалган менен коштошуп жаткан тура. WhatsApp ачканда Элмирбектин батасы менен элге жазган калуу батасы менен ойгонуп ошону биринчи окуп ошого эмне деп жооп беремди билбей омин айтканың келсин дегенден башканы айта алган эмесмин. Бүгүнкү күндөн баштап ар күнү мен ошол убакта омин эмкемдин жайында нактан берсин деп турам. Эртеби кечпи баардыгыбыздын бараар жерибиз көрөкөндүгү дагы белгилүү. Бул жалганда бир бооруңдан, бир каныңдан, бир жаныңдан айрылгандан ашкан муң, азап, кайгы жок болсо керек. Кырчындай жаш өмүрдүн кыйылышы канаты сынган, кабыргасы кайышкан жакындарына орду толгус жоготууну алып келди. Эле ажалга айла жоокен. Арабыздан кет отурасың багылайын элим Элмирбек. Жаткан жерим жайлуу топурагым торку болсун. Кош асыл салтым. Элиң кыргыз элиңин жүрөгүндө, элиңин арасында бир туугандарың, жоро жолдошторуң, досторуң, шакирттериң жүрөгүндө дайым сакталсын. Тилекке каршы кыргыздын келечеги дагы оор жоготууга учурады. Шакирти Азамат Болгонбаев атасы, замандашы, тилектеши, өкүл атасы Элмирбек Иманалиев айтыштын арты түбөлүк деп коштошту. Сиз өмүрдө коркуп жашабай, толкуп жашадыңыз. Сиз өмүрдө жалкып жашабай, бүтүндөй ааламга сыйбас океандай чалкып жашадыңыз. Кече сүрөттөрүңүздүн көбүн карап олтурсам, көпчүлүгүндө күлүп түшкөн экенсиз. Демек сиз асмандагы күн сымал баардыгына тийип жашадыңыз. Сиз кумурскадан баштап Кудайга чейин сүйүп жашадыңыз. Сиз өзүңүз аздек туткан, өзүңүз жакшы көргөн ала тоомуздан дагы бийик жашадыңыз. Токтогулдун кулуну 42 жашында дүйнө салганы бүтүндөй журтту боздотту. Бүгүн залкар кетти. Бүгүн акындар жоктоп, көкүрөктөгү муңду төгүшөт. Анткени алп акындын ыры созулуп, сөзү айтылып, мукам үндүү авазы ааламдан өчпөшү керек. Чечендер сайрап, урпактарга уланып, урпактарга жетиши керек.
Şumkarlar uçup, ay alamdı aylanıp, bul ömürdün asmanında jıldız bolup, bir güygön jan, ekinci öçpöy turganın bileşsin. Jarkıldagan eldin oğlu Elmirbek, emi arağızdan ayrılsa da, akın öz aytmakçı, zalkarlardın arkasında Kırgızdın uluu toğları turat. Al toğlar Elmirbek İmanaliyev'ten çıkarmaları. Akındın ırları ırdalıp, ubondoru jañırıp turganda, şakirtleri til gayrap turganda, Elmirbek İmanaliyev tübölükü arağızda kala beret. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.